Саламатсыңарбы балдар? Жетиген мектеп лицейи 4 класстар үчүн адеп сабагы башталгыч класстар мугалими Абдулдаева Гүлзат Жолдошбаевна. Балдар, жаңы теманы өтөрдөн мурун бул видеого көңүл бурабыз. Ал эми кыргыз элинин улуттук оюндары болуп, ордо, тогуз коргол, оромпой, салбурун, ак чөлмөк, аңгилдек, уюм тууду, селкинчек, упа жана башка ат оюндарынын түрлөрү эсептелет. Бүгүн биз алардын эң негизгилерине токтолмокчубуз. Улуттук оюндар силерге жактыбы? Анда жаккан болсо, бүгүнкү биздин өтө турган темабыз эмне жөнүндө болот деп ойлойсуңар? Теманы өтөрдөн мурун биз максаттарыбыз менен таанышып алайлы. Чыгарманын мазмуну менен таанышат, улуттук оюндар жөнүндө алган билимдерин бекемдешет. Улуттук оюндар өз элинин салты экенин билип, аларды үйрөнүшөт. Улуттук оюндарды ойношуп, акыл эсти, ден соолукту чыңдашат. Китебибиздин 125 бетин ачып, текстти окуйбуз. Улуттук оюндар улуттун жүзү. Кыргыз элибиз басып өткөн тарыхый жолунда өзүнүн билимдүүлүгүн, ынтымагын, үрп-адат, каада-салтын, маданиятын, тилин сактап келишкен. Макал-лакап жомоктон баштап манаска чейин андан бери ыркүү, кол өнөрчүлүк, ошондой эле кыргыз элинин улуттук оюндары атам замандан бери карай бүгүнкү күнгө чейин ойлонуп келатат. Ат жалында эркин ойноп, көчүп конуп жүрүүгө шай жаралган эмгекчил, могул элибиздин кулк мүнөзүнө, улуттук өзгөчөлүгүнө жараша көп сандаган акыл эмгеги менен ойлонуучу жана кыймылдуу оюндар бар. Элибиздеги ал оюндардын бир кыйласы бүгүнкү күнгө чейин сакталган. Элдик оюндарыбызда кыргыз улуттук ой тилеги, үмүтү, адептик, акылмандык, эркиндик, теңдикке умтулуусу, эрдиги, түйшүгү, кубанычы, алдыңкы ой санаалары, көз караштары камтылган. Улуттук оюндар биздин улутубуздун жүзү болуп саналат. Азыркы кезде ат чабыш, кыз куумай, ордо атыш, тогуз коргол, балбан күрөш, эр оодарыш, улак тартыш, жоолук таштамай, токту сурамай, топ, таш, түмпүлдөк сыяктуу оюндар эл арасында, мааракелерде, ар кыл тойлордо, даат алуу меймандарда кеңири ойнотулуп, элдин эс алуусун жагымдуу шарттар түзүлүүдө. Бул оюндардын акыл эсти өнүктүрүүдө, ден соолукту чыңдоодо практикалык ролу чоң. Оюндун шарттары бар.
оюнду жүрүшүндө шарттар так аткарылышы зарыл. Балдар, көрдүңөрбү? Биз өзүбүздүн улутубуздун кандай оюндары бар экендиги жөнүндө маалыматтарды ала алдык. Эми анда балдар, азыр Ордо жөнүндө видео роликке көңүл бурабыз. Ордо Кыргыз элинин байыркы оюндарынын бири. Ордо жөнүндө Манас эпосунда дагы кеңири баяндалган. Айкөл Манас чоң азатка бараткан жолдо анын 40 чоросу экиге бөлүнүп, байгесине 4 байтал коюп ордо атышат. Ошол оюн учурда да унутулбай Манастын урпактары ойноп жаткан кез. Биздин бүгүнкү каарманыбыз Кадыр Арзыбаев болсо, бул оюнду элге кеңири жайылтуу максатында 2002 жылы атайын 12 оюнчудан турган топ түзүп, ордо оюнун жаштарга үйрөтүүнү баштаган. Республикада ар 2 жылда чемпионат болот. Анан президентский кубок болот. Ошондо биздин командада бир 16да күмүш медаль бар. Бир 8де коло медаль бар. Общий команданык. Анан мен жеке сборный Кыргызстанда да ойнойм да. Анан жеке менде 8 алтын медаль бар. Ордого 10дон 20га чейин оюнчу катыша алат. Ордо оюну тапталган түз жерде, көбүнчө кырманда ойнолгон. Ошондой эле кой короодо ойноого да ыңгайлуу. Ордо оюнуна диаметри 14 метр болгон тегерек чийилет. Ордонун борборуна кан салынат. Анын айланасында бир оюнчуга 5тен эсептелип, тегерек формада чүкөлөр тизилет. Эгерде милдешке 20 киши катышса, анда ордого 98 чүкө жана хан салынууга тийиш. Анткени хан 2 чүкөгө эсеп кылынат. Ордону көбүнчө топоздун томпою менен атышкан. Анткени уйдукунан топоз томпою оор жана катуу келет. Кийинчерээк тоо текенин мүйүзүнүн узундугу 8 см, туурасы 6 см болгон абалак жасап, ордо атышкан. Ордону абалак менен Ысык көл, Нарын, Чүй өрөөнүндө атышса, түштүк облустарда жана Таласта томпой менен гана ойношот. Көрдүңөрбү? Силер ордо жөнүндө аябагандай кеңири толук маалыматтарды ала алдыңар. Эң жакшы. Анда эми суроолорго өтөбүз. Биринчи сурообуз. Ата-бабаларыбыз кандай оюндарды ойлоп табышкан? Элдик оюндардын өзгөчөлүгү эмнеде? Кандай элдик оюндар бар экен? Бул оюндарды ойногонду билесиңерби? Дагы кандай оюндарды билесиң? Силер бул суроолорго жооп бердиңер. Азаматсыңар. Эми үй тапшырма. Биринчи тапшырмабыз. Текстти окуп, түшүнгөнүңөрдү үй бүлөңөргө айтып бергиле. Экинчи тапшырмабыз. Улуттук оюндар жөнүндө ата-энеңерден сурап, билип айтып бергиле. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат балдар. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен бүттү.